Остановкадан чаап кеттир, согуп кеттир, уруп кеттир дегенде эле укчу элек. Өтүп баратсам, иштеп аткандарды көрүп, бир көңүл кубанат экен да. Ассалам алейкум, кандай, жакшыбы ден соолуктар? Өтүп баратсам эле, кызып иштеп атасың, эмне караңгыда анчалык? Баягы сары остановкадан да сары киши көрүнбөй калат экен. Эми күндүз кечке биздерде кичине убакыт, саат кечке болуп, азыр эртерээк келип иштеп атканбыз. Кечээ келип нөлүн куюп кеткенбиз, бүгүн тегерек четин засыпка кылалы деп кичине кечигип кеттик, жетишпей калып. Мына ушундай сары автобустарды көрчү элек бала кезде. Эми сары остановкаларды ар бир айылдан көрө баштадык. А мына момундай көп жерде аялдамалар жасалып, ушундай бир сары остановкалар турганды кандай сонун негизи? Жакшы, жакшы. Ошо биз дагы могуну өзүбүз 89да кичине демилге көтөрүп, өзүбүз койторуп коелу деп атканбыз. Оргочордун, э? Оргочордун 89дар биригип, ушуну койторо деп. Анан мына балдарыбыз чет четинен келип атат, баары колдоо көрсөтүп атышат, баарына Алла ыраазы болсун. Мына ушинтип баягы иштеп аткан жакшы жакты дагы бир көргөзө кетсек деп, мына мен азыр өтүп баратып күбө болуп калдым. Мына азыр Оргочордун могул жерде, Жети Өгүз районунун бул Оргочор айылы. Бул жерде дагы мына жигиттер иштеп атат. Ассалам алейкум, кандай, жакшы иш илгери болсун. Азыр биз да кол кабыш кылабыз. Мына монун баардыгын тегерек четкисин бүткүзүп, анан тердей иштеген экенсиң, ия. Ой, тердей жөнүндө эмне менен басайын эми? Мына, Талап да жок. Сен Жок, мен азыр как раз сага бир баняга бараттым эле бир чакырык менен. А, возможно. Анан сен анча мынча кеп угам, сени нитрону көп ичет деп угам, туура? Ушул могу жактан уруп аткан экенсиң. Анан тиги химикаттардын баарын, муну эске ала албайм. Химикаттар ичпей эле, муну вообще кандай химикат болбосун такыр бырыштырып туруп эле, мунучу такыр жок кылыш керек, туугандар. Айта кетчү нерсе, ушундай энергетический напитоктор ичпегиле. Могу жакта жигиттерге мен мына банядагылар ичпесе деп, иштеп аткандар ичсинчи деп, момундай бир суусундуктан куя кетейин. Кел, дакай, могуну мына алчы, могу карачы, могу компотту өзүм жаптым эле, дакай. Компот мына могу огороддун компоту. Ушуну бир суусап, мыкты иштеп аткан экенсиңер. Мына туура айтып атат, нитро ичпейли, туугандар, энергетический напиток ичпей, ушундай табигый суусундуктарды ичип, андан көрө нитро ситрону ичип. Өтүп баратып, мына ушу досубуз да токтоп, бизге кичине күбө болуп, могу балдарга ичип койсун деп, чыныгы табигый жасалган согун берип атат. Алла ыраазы болсун. Ошо негизгиси дагы баса белгилей кетели: нитродон ичип нито болгончо, могу табигый шидеден ичип, жашоонун бир рахатын таталы, кандай дейсиң? Анан айта кетчү нерсе, эми токтоп өтүп баратып, баягы өзүм да сапарда, жумушта бараткан учурларда жакшы нерселерге күбө болуп, мындай элдер менен да бөлүшүп коеюн дейсиң. Мына ушундай жигиттер көбөйсүн, аялдамадан таанышкандар, табышкандар жана сапары, жалпы элдин сапары байсалдуу болсун деп.